هاي النقطة الأول. ممكن غرمة بترفع ماسكان ده غرمة ماسكان ده. يا ولد. انا Готовимся, готовимся. Чем готовы? Эмне кыласың да? Абдулазиз. Эл аралык жарандык коргоо уюмунун алкагында 11 мамлекеттен келген, 11 мамлекеттен келип, булар биз деген 7-августтан баштап 18-августка чейин биз тренинг өткөзүп атабыз. Бул жакта деген Ысык Көлдө келишип, абдан сүйүнүштү. Биз деген 6-7 күн буларды деген жалаң практика менен заниматься этирдик и абдан жакшы түшүп беришти. И билбегендер да бар болчу. Булар билбегендерди бияктан келип, көпчүлүгү эле гана билбейт экен. Анан биз бияктан буларга сууга түшүргөндү үйрөттүк деп айтсак болот да. Мындай айтканда, биздин жана инструктор балдар менен биз баарыбыз биргеликте буларды үйрөтө алдык деп ойлоп атам да. Булар анткени деген азыркы күндө, мына бүгүнкү күн эң тереңдикке түшүрүп атабыз. Бүгүн тереңдикке 30 метрге түшүрдүк. Бул неменин деңгээлине караганда бул высокогорье деп коет. Көл, Ысык Көлдө 1600 метр бийиктикте турат. Ошон үчүн бул высокогорье. Ошол высокогорьяны биз буларга этаптык менен түшүрүп, буларга деген эми кандай 30 метрлик деңгээл түштү деген деңгээлди биз басып беребиз да, мындай айтканда. Осындай Кыргызстан еліндегі Ыстық Көлде ұйымдастырып жатқан осындай халықаралық оқу жаттығулар өте керемет өтуде. Осы жақтағы инструкторлар да енді біздің Қазақстан қарағанда мына жақта енді Ыстық Көлде су өте керемет, су асты көрінісі бәрі өте тамаша. Алдағы уақытта осындай оқу шаралар жалғаса берсін. Өйткені өздеріңізге белгілі, қазір 14 мемлекеттен келген қызметкерлер арасында тәжірибе алмасып жатыр, білмегенімізді біліп жатыр, білмегенімізді үйретіп жатыр дегендей, осындай оқулар алдағы уақытта жалғаса берсін. Mən sizin nəzərinizə çatdırım, burada dalğıc enmələri ağır olsa da mən Биз азыр Ысык Көлдө машыгуу тренингин өтүп жатабыз. Кыргызстандык суучулдар сууга терең түшүүдөгү ыкмаларды үйрөтүүдө. Эл аралык жарандык коргонуу уюмуна мүчө өлкөлөрдүн суучулары Ысык Көлдө 30 метр тереңдикке түшүп, көл астын көрүп чыктык. Чындыгында ал жакта аябай кооз экен. Кыргызстандык кесиптештериме ыраазычылык билдирем. Öyrəndim. Özümə təcrübə. Yox. Абдулазиз, кара.